şu ülkenin geleceği için, memleketin geleceği için bir yerden şu baldardın geleceğine bir jakşı şart düzölü degen gana jılı tilek menen koldu jürekke koyup iştey turgan bolsok, meynet kıla turgan bolsok, bardığı bolot. Bardığın jazasa bolot. Maksatımız şu Kırgızstan'da bardak yerinde uşunday, bardak bu Slovenya'sı bile cüret turgan avtobus, üç etajlı avtobusda kaladık, bizim avtobusumuz içinde bardak şartlar bile. Mümkün mü de enerji? Günden enerji alan, yaşa uçakta da motor bile Самый маленький участник, ученик 4 класса. В прошлом году в 3 классе он занял 2 место. Вот сейчас он покажет, да? Конференцияда өзіңіз шақырып, 2000 сомдан сыйлы қалған балдар дейді екен. Кот. Копилка. Кто не может открыть? Копилка. Салам астарам. Салам астарам. Кемдер, кисалай район, палачу, наш порвор. Долбор мелемиз.
райондон, областтан жетишпес алып, республикалык форумга барып, ушул долбоор менен жетишпес алып келдим. Муну иштеп турган максаты бизде алар чоң район болгон үчүн жаңы-жаңы жер жүрүүнү тез-тез болтурат экен. Ошого байланыштуу жерден көчүшкөндө мына жерден. Окшер мазын келип алыпсыз каршы. Башка кеет таасы мына көтөрүлөсүңөр мына. Жакта музыка чыгып чыгат. Бүгүн ашып өткөнгө чейин үйдөн чыгып кеткен. Элде чыкмаган. Пандемия болбогон деле эле бул жер пробка да. Кудай шүгүр ковид кетти. Азыр деле керек болуп турат. Сен биздин түзөктө балдарыбыз жасаган наакылдарын алып бул сүйлөйт. Ал бул жерде
Президенттің белгісі болған, бұл ұшып
Altın Düğün Baldar Akademiyası'na barıp, şu yerde ulutluk makam verip akademiyada. Yani şu yerde, şu aymaklarda aşu boyunca barlık yerde tapşırmalar verilgen. Şu prezidentin tapşırmasının ilgisinde, Kırgızistan prezidentinin uygarını tuttuğu ökülçülüğünde şu her bir aymaklarda önüktürü fonktör var. Oblastık, şu oblastık önüktürü fonktörünün eserine casaldı. Buna 1.800.000'de şu yerden tolu ремонт өткөрүлдү, 2.5 миллиондон ашык акча каражаты областтык фонддон каралган, ал жерде атайын тендерге коюлуп, 1.800.000 атайын куруучу фирмасы утуп, бүгүнкү күндө толук ремонтунан өткөрүп берди, андан тышкары мына жабдыктарын алып келип берди боюнча Азия өнүктүрүү банкы бир топ жардамдарды берип, мына техникалык жактан камсыздоо боюнча компьютерлерди, ошол эле жанагы робот техникаларды жасоо боюнча жабдууларды akeri verip, alabildiğim çoğun cerdamı oldu. Kırgızistan'ın bilim verim, bilim ministerliğinin cerdamı oldu. Şularının varlığı, mamlekettin şu mekemelerin varlığının işaret etmenin şu prezidentin belirgesi bugün bugünde Tolu'nun aymaklarda işgâş oldu. Urmattu, bugünkü cakşı sağmalıktın, cakşı saltanattın katış uçuları Urmattu, şu Bişkek şaharından atayın ordolu kasiyetli birikeli şu hoş çergesine gelgen konuktor hoş çergesine kuş gelip sizdir. Layım şu hoş çergesine daima şunday cakşı sağmalıklar minen, cakşı açılışlar minen, iyilikli işler minen gelip durgan Akjoltoy konuk bolunuzdar. Urmattu agayın tuğandar jeyinden katışıçıları мына өзүңүздөргө белгилүү Европанын бир жогорку окуу жайынын эшигинин алдында мына Алтын Түйүн Академиясы деген жазуу тургандай ушу эшигинин кире беришинде жазылып турган жазуу бар экен. Мамлекетти талкалайм, жок кылам десең ага миллиондогон каражаттарга курал сатып алып, миллиондогон адамдардын өмүрүн кыйып, өлүмгө байлап согуш ачуунун kereği yoktu. En jakşı jeri oşol ölkönün bilim berüü sistemasını talkaladıydı. Eger de oşol ölkönün bilim berüü sistemasını talkalasanlar oşol jerden bilimsiz, sapatsız baldar ösüp çıkart, oşolor sapatsız, bilimsiz kadrı olup, oşolor gelip erten ölkönü başkarat, ölköge kızmat kılat, anan özdöreli oşol ölkönü talkalap jok kılattı. Buna oşol жаман кейиштүү нерсе биздин башыбызга келип калбасын деген эң негизги изги тилек менен мына президентибиз баш болуп өлкөдө билим берүү тармагына өзгөчө көңүл буруп өзгөчө чечимдерди кабыл алып атат. Мына ошол чечимдердин бири мына ошол президентибиз өзү барып атайын көрүп академиянын иши менен таанышып чыгып мына ошол академияны өлкөбүздүн баардык аймактарында Борбор калабыз Бишкекте эле эмес баардык аймактарында ачуу демилгесин көтөрүп ошол тапшырманы коюп мына жаркын эжебиз ошол тапшырманын негизинде областтарды кыдырып чыгып келип сүйлөшүп макулдашып кеңешип кандай кылабыз эмне кылабыз кайсы жерге ачылат силерден кандай жардам болот биз тараптан кандай жардам болот деп сүйлөшүүнүн ошол натыйжасында мына бүгүнкү иштин жыйынтыгы болуп атат. Мына губернаторубуз өзү бүгүн келип катышып ушул жерде болуш керек эле. Кечээ Түркия мамлекетинде экономикалык чоң форум болуп атат. Мына ошол форумга катышуу үчүн Түркия мамлекетине учуп кеткен. Мен кечээ чоң дубай саламын сиздерге айтып коеюн. Атайын ушул областты өнүктүрүү фондулары бар. Мына биздин баардык аймактарда түзүлгөн ушул областты өнүктүрүү фондунун эсебинен атайын акча каражаты бөлүнүп берилип, ушул жер тандалып алынып, мына ушул иштин бүгүн жыйынтыгы чыгып атат. Бул жердин тандалып алышы дагы жөн эле болгон жок, себеби мына тогуз жолдун тоому, тогуз жолдун тоому мына ушул Алай, Чоң Алай, Карагылжа, Өзгөн баардык райондор ушул жерден келип Ош шаары менен Ош облусунун борбору менен байланышат.
Мына Карасуу районунун жанында бир жагы ушу Ноокат району менен Араван районунда гана кичине алысыраак болуп калат экен. Баягы шаарды аралап өтөт. Бул болсо калган райондордун баардыгына тегиз жолдун жээги башка жака барбайт деп атайын тандалып алынган жер бул. Анан ушул балдардын билим берүүсүн мектептен, бала бакчадан баштап колго албай турган болсок, анда биз жогорку окуу жайларда окутуп, андан аркы бир келечек моунду жакшы кыргыз элине керек этие турган, кыргыз элин эртең бир кыргыз мамлекетин көтөрө турган моунду тарбиялайбыз деп аракет кылбай деле койсом. Бардык нерсе мектептен, бардык башталыш мектептен. Президентибиз болобу, губернатор болобу, ким гана болбосун ушул мамлекеттик ишмер болобу, мына мен деген мыкты азаматтардын бүт бардыгынын фундаменти, чыккан, учкан уясы бул мектеп. Мектепте кандай фундамент бекемдеп куюп, ошол туура багыт менен келечекке аттанта турган болсок, келечек муунда биз келе жакшы бир адамдарды, жакшы инсандарды эртең ошондо гана көрө алабыз. Эгерде андай кылбаган күндө анда биз ушул мектептин билим берүүнүн жыйынтыгын бир жакшы жагынан күтпөй эле койсок болот. Мына өзүңүздөргө белгилүү Ош облусу Кыргыз Республикасында 9 субъект болсо, ошол 9 субъекттин ичинен жылына ушу билим берүү тармагында ар кандай өзүнүн баалоо критерийлери бар. Ушул баалоо критерийлеринин ичинен жылына 9-чу орунда келген экенбиз. Эң артка 9-чу орунда биз. 551 мектебибиз бар, 250 миңден ашык окуучуларыбыз бар, жылына 10 миңден ашык бүтүрүүчүлөрдү бүтүрүп атабыз деп төш кагып эң чоң облусубуз деп мактанганыбыз менен чындыкты моюнга алышыбыз керек. Билим берүү тармагындагы биздин абалыбыз ушундай деңгээлде келген. Анан мына губернаторубуз демилге көтөрүп бардык райондук билим берүү бөлүмдөрүнүн башчыларын чогултуп тапшырма коюп, талап коюп, акишилер дагы колдон келген аракеттин бардыгын жасап атып, мына быйылкы жылы Кудай буйруса республикалык олимпиадада биз 9-чу орундан 5-чи орунга жылдык. Быйыл 5-чи орунга ээ болдук. Алтын тамга артыкчылык аттестаты боюнча мынакей Бишкек шаарынан кийинки 2-чи орунду алдык. Азыр эми алдыда жалпы республикалык тестирлөө турат. Тестирлөөдө дагы азыр эми Кудайдан бир ичибизде изги тилек кылып суранып атабыз. Бир жакшы жагына дагы жетишип ошол 9-чу орундан дагы бир алдыңкы орунга жылабыз деген тилек. Мунун бардыгы ушул балдардын келечеги, эртең Кыргызстандын келечеги үчүн гана болгон аракеттер. Мунун бардыгы ушул балдардын келечеги үчүн болгон гана эмгек мээнет. Себеби ордолу Ошто толук мүмкүнчүлүк бар. Бардык жагынан көтөрүп кеткенге, бардык жагынан өнүктүрүп, өстүрүп кеткенге толук мүмкүнчүлүк бар Ошто. Биз ошол мүмкүнчүлүктү пайдаланып, бир гана нерсе ушул жебей, ичпей, уктабай эмгек кылып, ушул өлкөнүн келечеги үчүн, мамлекеттин келечеги үчүн бир эртең ушул балдардын келечегине бир жакшы шарт түзөлү деген гана жылуу тилек менен колду жүрөккө коюп иштей турган болсок, мээнет кыла турган болсок, бардыгы болот. Бардыгын жасаса болот. Бир гана эмгек, эмгек жана дагы эмгек керек. Мына бүгүнкү иш чаранын жыйынтыгы дагы бул чоң эмгек. Мен ушул академиянын мына ушул Ош облусундагы филиалынын ачылып калышына аракет кылган, мээнет кылган ар бир пендеге, ар бир адамга Алланын ыраазычылыгы болсун деп айтам. Себеби бул түшүнгөн кишиге бул чоң эмгек, чоң жакшылык, чоң саамалык буюрса. Ушул ар бир кызмат кылып ушул жерде курулуш иштерин жүргүзгөн, уюштуруу иштерин жүргүзгөн адамдардын бүт бардыгын Алланын